Тилекке каршы, бул жерде целый квартал складтар өрттөнүп жатат. Берки эле башы ошол бир, эки, үч, төрт катар күйүп жатат. 2,5 сааттан ашык болду. Мен ушул жерден азыр дрон менен көтөрүп көрдүк, үстүнөн көрдүк, биз бир нерсени байкадык: ушундай чоң өрт болгондо биз даяр эмес экенибизди көрдүк. Себеп дегенде, өчүргөндөр берки эле учунан сууну өчүрүп атса, ортосунда канча деген дагы бир 50, 100, балким андан дагы көп метрлер өрттөнүп атат. Жана ошондой эле бул жака бизге вертолет керек экен, өрт өчүрө турган, үстүнөн келип сууну таштай турган. Бул жакта бир канча унаалар турганын көрдүк. Ошол учурда биз дежуркага, УПСМге чалып, портал жөнөтөлү дегенде, портал дагы Горгайдын өзүндө жок болуп калды. Тилекке каршы, башка жактан келгенге чейин өтө көп убакыт өттү. Бул жакта бир байкени көрдүк ыйлап жүргөнүн. 12 миллион сомго кечээ күнү мен товар алып келип түшүргөм дейт. Эртең ал товар Казакстанга кетет эле, бүгүн өрттөнүп кетти, эми эмне кылам деп. Жана ошондой эле ушул жерде пожарный гидранттар болушу шарт эле. Ар бир складдын астында пожарныйлар келип, суусу түгөнүп калып, кайра кетип жатышты. Пожарный гидранттар болсо, өздөрүнүн шлангдарын ушул жерден сайып, дароо суу чыгарып, өрттү балким тезирээк өчүрүп калышат эле.